Жаштардын максаттуу демилгелер менен жаңы ойлорун ишке ашырып, коомдук ишкердиктин сырларын өздөштүрүү. Бул Казакстандагы жаштар жылынын алкагында койгон башкы максаты. Ушул багытта өлкөдө Дүйнөлүк банк менен Билим жана Илим министрлигинин биргелешкен Jazz Project долбоору ишке ашырылууда. Программанын алкагында колго алынган коомдук долбоорлорду колдоого 1 миллион теңгеге чейин грант бөлүнөт. Ошондой эле жаңы демилгеге катышуучуларга ай сайын стипендия караштырылат. Алар жеке ишин жарым жылдын ичинде туура жолго салып алышы керек. Программа 19-29 жаш аралыгындагы жарандарды камтыйт. So there's about close to 8,000 young people who are benefiting from this project. 8000ге жакын жаш ишкер бул программанын үзүрүн көрүштү. Алар ар кандай тренингдерден өтүп, ишкердиктин негизги эрежелерине ылайыкташкан программалар менен окутулду. Ошондой эле ар бир долбоор устаттардын колдоосуна ээ болду. Аларга жеке иштерин жүргүзүү үчүн бюджет түзүүнүн сырлары үйрөтүлдү. Дүйнөлүк банк долбоорду ишке ашырууга 21 миллион доллар каржы багыттаган. In time the project itself is about $21 million. But we've also invested some resources to do an impact evaluation of the project. Программанын колдоосуна ээ болгон долбоорлордун бири Book Time. Бул демилгенин катышуучулары балдарга окуу маданиятын даңазылайт. Өзөктүү иштин авторлору бөлүнгөн грантты атайын орнотмолор менен китептерди алууга жумшашкан. Не всех детей могут заставить родители читать, и мы хотели именно. Балдарды китеп окууга болгон кызыгуусун ойготуу оңой эмес. Биз көптөгөн ата-эненин ушул маселесин чечүү жолдорун сунуштайбыз. Баланы китеп окуу маданиятына жаштайынан үйрөтүү керек. Анткени көркөм же башка да таанып билүүчүлүк адабияттар балдардын ой өрүшүн кеңейтет. Долбоордун катышуучулары жамааттык жумуштарда топтошуп, долбоорду туура башкара билүүгө үйрөнөт. Жыйынтык кезеңде жаңы ойлорун ишке ашырып, бизнес курууга үйрөнүшөт. Быйыл Jazz Project долбоору Алматы, Нур Султан шаарлары, Маңгыштоо, Атырау жана Батыш Казакстан аймактарынын жаштарын камтып жатат.